Кумтор иши боюнча козголгон кылмыш иштин алкагында камоолор уланууда. Кенди иштетүүдөгү коррупциялык иштерге байланыштуу УКМК бүгүн мурдагы биринчи вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевди кармады. Мекеменин басма сөз борбору тараткан маалыматка ылайык, Сарпашев канадалык Тентара Gold компаниясынын өкүлдөрү менен жең ичинен сүйлөшүп, Кумтор генинде жайгашкан мөңгүлөрдүн экологиялык коопсуздугуна зыян келтирген. Тергөө учурунда Тайырбек Сарпашев өкмөттө иштеп турганда мөңгүлөрдүн сакталышын камсыз кыла турган мыйзам долбоорун иштеп чыгууга жана аны кабыл алууга тоскоолдук кылганы аныкталган. Ошондой эле Сарпашев Кумтор Gold ишканасына мөңгүлөрдү иштетүүгө жол берүүгө, кенде жайгашкан Лысый, Давыдов мөңгүлөрүнүн талкаланышына мүмкүнчүлүк бере турган суу кодексин өзгөртүү боюнча документти парламенттин кароосуна киргизген. Мындан улам УКМК жазы кодексинин 319-чу коррупция беренеси менен шектүү катары кармаганы белгилүү болду. Ал эми Тайырбек Сарпашевдин баш коргоо чарасы жакын аралыкта Бишкектин 1-май райондук сотунда каралары күтүлүүдө. Белгиле кетсек, июнь айынын башынан бери Кумтор кенин иштетүүдөгү жемкорлук иштерге бийликтин мурдагы жана азыркы таптагы бир топ аткаминерлери шек саналып кармалып, атайын кызматтын тергөө абагына киргизилген.